Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр, катталуучулар жана авто сүйүүчүлөр! Бизде кийинки автоунаабыз Daewoo Matiz, 2008 жылкы, 08, механикада, туугандар. Документ боюнча баары таза. Ушул кишинин атында туруп турса боло берет экен, страховкага коштуруп берет экен. Баасы боюнча, туугандар. Азыр Москвада регистрация маселесинен улам кирди чыкты маселеси жаралды. Бул маселени биз чечебиз. Сиздерге Москва шаарындагы ишенимдүү кирди чыкты кызматын сунуштайбыз. Жолго чыгаарда документти текшерип, кара тизмеде бар жогун тактайбыз. Эң негизгиси, без пересадка, өзүбүз аягына чейин алып барып келебиз. Биздин дарек: метро Хожуковская. Байланыш номерлер: Эрнис мырза, 8 929 654 45 64, 8 925 017 16 16. 24 саат бою кызматтабыз. 140 000 плюс жакшы торг болот. Карап көрүңүздөр, ветровиктер ордунда. Машинанын ички салону боюнча сиздерге көрсөтүп коеюн. Доставкага ыңгайлуу машина. Алдыңкы айнек көтөргүчтөр электрондук түрдө экен. Мына ички салону. ГУР барбы? ГУР бар экен, туугандар. Арткы салону биягын дагы ачып коюң, тууган, аркасын дагы көргөзөлү. ГУР болсо өтө жакшы экен. Мотор жагын дагы ачып бериң, тууган. Мынакей, учурда доставкада иштеп жүрөт. Арка жагы дагы таза. О, албай эле кой, албай эле кой. Мынакей, арт жагы дагы таза экен. Азыр мотор жагын дагы көрөбүз бир сыйра. Учурда от алып турат. Мен ГУРуну көрөйүнчү бир. ГУР бар экен, ГУР бар экен. Мынакей, электрокөтөргүчтө. Мотор жагы боюнча четкий от алып турат. Жасай турган эмнеси бар? Мен билген, могу бир подшипник уулдап келатып, ручниги жок экен. Ручник, бир подшипникти жасатыш керек экен. Көрөсүздөр, туугандар, 2008, 08, механикада, ГУР бар экен, алдыңкы эки айнек көтөргүч электрондук түрдө. Страховкага коштуруп берет, доставкада иштесеңиздер болот. 140 000, жакшы торг кылып берем деп атат, жакшы түшүп берем деп атат, туугандар. Видеонун темасында номери болот, чалып байланышып көрөсүздөр.